Бер, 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 эми иштеп атат. Урматтуу достор, маалымат катары айтып кетсем, Ак Таты районунда УКМК башчысы Камчыбек Ташиев баш болгон бир топ жетекчилер эл менен жолугушуп жатат. Ошо кнопканы басып тур колуң менен. Урматтуу туугандар, мына экинчи бир маселе, ошол жанагы конфликт болгон маалда качып чыккандар боюнча маселени карадык. Үчүнчү маселе, эң негизги маселелердин бири, ошол конфликт болгон маалда границага жакын алып келген баардык күч структураларды өз ордуларына кайтаруу. Биз ошол боюнча маселелерди карап, тажик тарап менен чечтик жана ошол маселелерди 2 күндөн бери аткарып атабыз. Бирок кечээ кечинде мага байланышка чыгып, ошол тажик тараптан Тажикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ятимов чыгып жолугушууну суранды. Ал киши дагы мамлекеттик делимитация демаркациялоо комиссиясынын төрагасы болуп эсептелинет. Ошондуктан ал киши менен бүгүн дагы саат 11де мен жолуктум Кызыл Белдин өткөрүү пунктунда. 2,5 саат жеке сүйлөштүк, бири бирден отуруп алып. Эч ким катышкан жок, экөөбүз гана сүйлөштүк. Жана ал боюнча жыйынтыктар боюнча биз айттык. Жыйынтыктар боюнча негизги жыйынтык болду. Бирден бир негизги жыйынтык бул бир. Биз чек ара маселелерин чечмейинче, чек ара маселелерин аныктап, эки мамлекет тарабынан бүтмөйүнчө бул конфликттер токтобойт деген чечимге келдик. Сөзсүз түрдө кыйын болсо дагы, ар түрдүү провокациялар болсо дагы, ар түрдүү оор иштер болсо дагы, ошолорду жасашыбыз керек дагы, тез аранын ичинде чек ара маселелерин чечишибиз керек деген жыйынтыкка келдик. Жана ошонун негизинде мындан 2 ай алдын, даже 3 ай алдын биздин жанагы мамлекеттик комиссиябыз, чек ара боюнча мамлекеттик комиссиябыз иштебей калды эле, токтоп калган болчу. Ошонун ишини бир аптанын ичинде кайрадан жандандыра турган болдук. Алар мына биздин 69 километр 200 метр жерди өткөндөн кийин токтоп калган болчу. Мына Кулумдуга жакындаган жерде токтоп калган жердин аты эмне эле? Ким? Майти жергилигинде. Майти жергилигине барганда ошол жерде токтоп калган эле. Андан аракка биз кете албайбыз, себеби мындан буяка караганда өтө көп маселелер чыгат, биз аны карабайбыз деп токтотуп коюшкан болчу. Бирок бүгүнкү сүйлөшүүлөрдөн кийин булар дагы ошону мойнуна алышты, баштайбыз биз дагы, ушуну бүтүрөбүз деп. Биз дагы айттык. Эгерде бул бүтпөй турган болсо, дагы конфликттер боло берет. Макул, Көк Таштык конфликтин бүгүн чечтик. Эртең Аксайда чыгышы мүмкүн, бүрсүгүн Максатта чыгышы мүмкүн, андан кийин дагы башка жерде чыгышы мүмкүн. То есть буларды бүтмөйүнчө бүтүп биз баардыгын жанагы чек араны ошол жерге эки мамлекеттин арасындагы делимитация демаркациялоо иштерин жүргүзүп, мыйзамдарды кабыл алып, ратификацияларды өткүзүп, жогорку кеңештен президенттерге колду койдуруп, анан ошол жерге жанагы зымторлорду тартып бүтмөйүнчө конфликт боло берет. Ушуларды бүтүргөндөн кийин гана эки эл тең токтойт. Кыргыздар дагы, тажиктер дагы токтойт. Бир нерсеси ачылып кеттиби? Кээде мен да кулагым ушинтип ачылып кетет, тарс этип эле. Ошондой болуп калды. Ошондой болот. Ошондуктан ушул маселени бүтүрөйлү деп экөөбүз тең макул болуп, кол алышып чечимге келдик. Чечимге келдик. Ошолор эртең дагы ошол баягы Майти жергилеген аркы карай кете беришет, Кулумду тарапка карап. Эгерде кайсыл бир жер чечилбей кала турган болсо, 100 метр чечилбейби, 200 метр чечилбейби, же андан көбүрөөк чечилбейби, ал жерди таштап коюп, дагы кайра кете беришет. Чечилбеген жерине биз Ятимов экөөбүз отурабыз дагы, ошол жерге экөөбүз чыгабыз, карайбыз, и сөзсүз түрдө бир чечимге келебиз, кайсыл бир деңгээлде. То есть ушинтип отуруп туруп чечейли деп биз чечимге келдик. Биздин президенттерибиз да ушуну колдоп атат. Биздин президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич дагы ар дайым айтат: маселени чечейли, маселени чечкенге баардык шарттарды түзөйлү, аракетибизди кылайлы деп. Айтып атат, токтоп калган болчу, мына кечээкиден кийин кайрадан башталып кетти. Кайрадан башталганы жакшы болду бир жагынан, бирок ошол эле мезгилде булардын эң негизги маселелеринин бири, муну мен ачык эле айтып коюшум керек, мына Варухка жолду мүмкүнчүлүктү бергиле деп атат. Биз дагы айтып атабыз, туура, 1-май 2021-жылы 39-протокол менен биз жазганбыз ал жерге: Варухка жолду биз Капчыгай аркылуу макул берейли, бирок ал жолду биз курабыз, жолду биз курабыз өзүбүз. Президент дагы айтты: «Жол курганга акчабыз бар, баардыгыбыз бар», — деди. Жолду биз курайлы ошол жерге, эч маселе жок. Ошончо ал жерде 40 000 эл жашап атса, аларды өтпөйсүң деп тосуп койгон болбойт. Туура, шарт түзүп берейли аларга, жолду ошол Капчыгайдын бир четинен берейли жолду. Эми ал жанагы эмелер өздөрү түзүшөт, мен аягына чейин муну силерге айтып бериштин кереги жок. Ушу Капчыгайдын четинен берейли жолду, бирок ошол эле мезгилде биз айтып атабыз: жолду берейли, бирок но границалар бүтсүн, баардыгы, баары бүтсүн. Границалар кантип атайсыңар, ал силердин ишиңер, эмне деп атасак дагы, границалар бүтсүн. Кайсыл жерде бүтпөй аткан болсо же болбосо жанагыдай элдер менен талаш тартыш болуп кала турган болсо, биз сөзсүз түрдө Кыргыз Республикасынын, Тажик Республикасынын элдери менен сүйлөшүп, жетекчилери менен сүйлөшүп, кайсыл бир деңгээлде орто чечимди кабыл алабыз. Баары бир деле баардыгы эле бир тараптуу болуп кыргыздарга чечилип, бир тараптуу болуп тажиктерге чечилбейт. Граница ушундай болот. Мына бул жерде ошол Кулунду, Интернационал, Арка, Максат, Борбордук жана башка жерлерди билесиздер. Ошол жактар чечилгенден кийин, кудай буюрса, биз бул жака да келебиз. Бул жерде мына биздин Көк Теректин маселеси турат, Орто Боздун маселеси турат, булар тараптагы мына булар Таш Тумшуктун маселеси турат, жанагы Саманиондун маселеси турат. То есть маселе көп бул жерде дагы. Бул маселелерди дагы чечишибиз керек. Ушулардын баардыгын иреттеп коймоюнча, бир күн болбосо бир күн, кудай сактасын, моундай конфликт боло берет экен. Конфликт болгон сайын эле мында адамдар өлүп атат, жарадар алып атышат, мамлекет көптөгөн зыяндарды тартып атат. Кээ бир адамдарга билинбейт, бирок бул биздин милдетибиз, мамлекеттин да милдети. Конфликт болгон сайын мамлекет миллиондогон миллиондогон чыгымдарга учурайт ар дайым. Канчалаган маселелер чечилиш керек болот, канчалаган маселелер келиш керек болот, кайра кетиш керек болот, өйдө болот, ылдый болот. То есть бул ар дайым зыянын алып келет, зыянын алып келет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, бул маселе, Баткен облусунун маселеси, айрыкча чек ара маселеси боюнча суроолордун баардыгы президентибиздин так көңүл борборунда. Ал киши ар дайым ушу эң негизгиси ушу границаны чечип алсак экен, границаны чечип алып, элибизди тынч, аман эсен кармасак, ошол зымторлорду тартып алып туруп, погранслужбага тапшырсак, андан кийин булар өздөрүнүн ишин кыла берсе экен деген чоң үмүттөбүз. Мына ошолор чечилгенден кийин границаларды дагы ачабыз. Тажик Республикасында границалардын баарын ачабыз, алар менен ынтымакта жашайбыз. Граница тартылган, бул менин жерим, бул сенин жериң экен, так мыйзамдын чегинде аныкталган, талаша турган эч нерсебиз жок. Мындан ары ким границаны бузса, ким мыйзамды бузса, жооп бере берет. Азыркыдай бул менин жерим, бул сенин жериң эле деп бири бирибиз менен талашпай калабыз. Ошондо мына бул постторду ачабыз, бири бири менен эл бири бирине каттайт, карым катнаш болот. То есть тынччылыкта, ынтымакта жашашыбыз керек. Ушул негизги максатыбыз ушул. Жок, биз буларды сөзсүз жеңип алабыз же чабышып алабыз деген ой жок жана андай болушу мүмкүн эмес. Аны менен биз жакшылыкка жетпейбиз. Бирок ошол эле мезгилде өзүбүздүн жерди, өзүбүздүн элди акыр аягына чейин жакшынакай кылып коргоп калганга азыр мүмкүнчүлүгүбүз түзүлдү, баардыгы бар, кудайга шүгүр. Бир жылдын ичинде мүмкүнчүлүк түзүп алдык. Мен муну ачык эле айтып коеюн, былтыры мындай эмес элек, былтыры бир аз кыйналып турат элек биз, жаңы келген маалыбыз эле, анча мынча маселелер жетпейт эле. Аны өткөн жылда болгон конфликт эле көрсөттү, өзүңөр деле көрдүңөр. Азыркы маалда кудайга шүгүрбүз, кудайга шүгүрбүз, баардыгы жетет, баардыгы бар. Силерди коргоп калганга, эл журтту коргоп калганга мүмкүнчүлүгүбүз толук бойдон жетет, толук бойдон жетет. Мындан бияка дагы болот. Мына кечээ күнү эле жанагы айрыкча биз погранслужба жөнүндө сүйлөйбүз, себеби дегенде погранслужба ушул иштерди кылат. Ошо чек ара кызматына көптөгөн маселелерин чечип берип атабыз, дагы чечебиз. Чоң чоң маселелерди жумшап атабыз, дагы жумшайбыз. Эртең, мына эртең февраль айында эле дагы көптөгөн алып койгон техникаларыбыз келет, акчаларын төлөп алып койгонбуз. Февраль айында көрөсүңөр, бул жерге эч өмүрү көрбөгөн, өмүрү билбеген, бизге эч качан андай машинелер, андай техникалар келген эмес. Ошонун баардыгын Баткенге беребиз, баардыгын Баткенге беребиз. Ал үчүн көптөгөн мамлекеттин акчалары жумшалып атат. Мамлекет ал акчаларды каяктан алып атат? Уурдап алып аткан жок, бирөөдөн карыз алып аткан жок, бирөөдөн суранып аткан жери жок. Өз күчүбүз менен кылып атабыз, баарын өз күчүбүз менен кылып атабыз. Мамлекеттин тарыхында биринчи жолу, урматтуу туугандар, биринчи ирет мамлекет жылды ашыкча акча менен бүтүрдү. Ар дайым билесиздер, мамлекет жылды бүтүргөндө 20 миллиард жетпей калды, 15 миллиард жетпей калды, 30 миллиард жетпей калды деп отурушчу эле. А быйылкы жылда биз, 2021-жылы, бюджетти толук бойдон аткардык и плюс ашыкча аткарып, ашыкча акчабыз калып кетти, ашыкча акчабыз калып кетти. Аткарганда дагы ошол мурда болуп көрбөгөндөй. Мурда билесиздер, мына тартып алдыңар, болду, силер кичине туруп тургулачы, пожалуйста.